Тоо кенчилердин отурумуна Россия, Казакстан, Тажикстан, Молдова, Белоруссиядан келген геологтор катышып, Кытай жана Монголиядан эксперттер келген. Ар бир өлкө кен байлыктарын иштетүүдөгү көйгөйлөрү менен өнүгүүлөрүн ортого салды. Кыргызстанда азыр тоо кен өндүрүшү боюнча бир катар мекемелер иштейт. Бирок саны көп ишканалардан сапат талап кылынууда. Кен байлыктардын кору арбын, аларды иштетүүгө кызыктар инвесторлор да көп. Болгону шарттарды ыңгайлаштыруу кажет. Биздин мисалы кызыкчылык чоң. Себеби биз Кыргызстан менен 98 жылдан бери тоо кен тармагында иштешебиз. Мисалы биз алтын өндүрүүчү ишканаларга керектүү химикаттарды, жабдыктарды жана башка продукция ташып турабыз. Ошондуктан Кыргызстанда тоо кен тармагы өнүксө, биздин өнөктөштөр да көбөйөт. Чет өлкөлүк өкүлдөр тоо кен өндүрүшүн өнүктүрүү багытындагы негизги көйгөйлөргө токтолду. Ал эми Кыргызстандагы маселе климаттык шарттын катаалдыгы. Жана өндүрүш жүргүзүлө турган жерлердеги энергетикалык ресурстардын жоктугу менен байланыштуу. Нам достались очень большие запасы. Союз учурунан бери изилденип калган эң көп байлыктарыбыз калган. Аларды четинен санасам көмүрдүн, темирдин, нефтинин жана башка баалуу нерселердин. Биз болсо минералдык дагы деле ресурстарды изилдөөнү улантуудабыз. Анткени изилденбей кол жетпей калган жерлер көп да. Алар биздин элибиздин байлыгы, элибиз үчүн гана кызмат кылыш керек. Каждая страна имеет уникальный опыт. Ар бир мамлекеттин тоо кен иштетүүдө өзүнчө бир уникалдуу тажрыйбалары бар. Ошондуктан бир жерге чогулуп пикир алмашуу абдан пайдалуу деп эсептейм. Бир-бирибиз менен келечектүү багыттар менен кызматташалы. Келип чыккан көйгөйлөрдү биргелешип чечүү жолдору бар. Ал эми инвесторлор менен да иштешүүнүн жолдорун сүйлөшүп жатабыз. Белгилей кетсек, Аксу районунда союз учурунан калган тоо кен иштетүүчү эң чоң Сары Жаз, Вольфрам жана Олово чыгаруучу завод кыймылсыз турат. Булардын катарында дагы Кыргызстанда бир нечеси бар. Эгерде чет өлкөлүк инвесторлор үчүн шарт түзүп, энерго ресурстарын Кыргызстан камсыздап бере алса, алардын саны кеңеймек. Азыр бул жагдайды жандандырып кетүүгө Кыргызстанда бир катар аракеттер көрүлүп жатканын адистер белгилейт. Многие вопросы, которые Азыркы күндөгү геологиялык жана тоо кен өндүрүшүндөгү маселелер Кыргызстанда бир жакшы жагына түшүп, коомчулук менен көп иштеше баштаганы байкалат. Геологиялык изилдөөлөргө жер бөлүп берүү, аны каржылоо, андагы ген байлыктар азыр өтө актуалдуу жана көп кылдаттыкты талап кылат да. Менимче бул маселе бардык эле мамлекеттерде бар. Отурумдун жыйынтыгында 8 өлкөнүн тоо кенчилери сунуш пикирлерин айтышты. 2020 жылга чейин биргелешип иштөө боюнча бир нече программаларды белгилешти. Нуркыз Абдрахманова, Эдил Мелисбеков, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу.